Шорону робот сата баштадыбы? Соц тармактарда шоро сатып жаткан роботтун видеосу тарап жатат. Анда көчөдө робот отуруп алып, шоро сунуп жатканын көрүүгө болот. Спасибо. Это передал. Бул видео пабликтерде тарап, бир күндө эле 200-300 миң көрүү топтогон. Айрымдар муну чыныгы окуя деп, видео менен бөлүшүп жатышат. Көпчүлүк комментарийлерде бул чынбы, каерде экен, ЖИ менен жасалганбы же чыныгы видеобу деп жазышкан. Айрымдар муну уурдап качып кетпегиле, ооба, отурат ЦУМ жакта, Правда Чүйдө деп тамашалап жазышкан. Башкалар кардар төлөм кылбай эле кетип калсачы, Бишкектин каеринде бар экен, барып ичип келейин роботтун колунан деп жазышкан. Биз видеонун түп нускасын OnlyOne Ай баракчасынан таптык. Бул баракчага жасалма интеллект аркылуу генерация болгон контент гана чыгат. Аккаунт өзүн жасалма интеллектке байланышкан контент жана ар кандай ИИнин мүмкүнчүлүктөрүн сунуштаган баракча катары көрсөтөт. Профилине да ушул тууралуу жазып коюшкан. Демек, көчөдө шоро сатып жаткан робот азырынча чыныгы эмес, жасалма интеллект менен жасалган видео. А сиз кандай ойлойсуз? Ушуну таратып жаткандар милдеттүү түрдө видео жасалма интеллект менен жасалып жатканын жазышы керекпи? Оюңузду комментарийге жазыңыз. Анан дагы чын эле ушундай сатуучулар чыкса, роботтун колунан сиз дагы шоро ичет белеңиз?